Саламатсыздар, урматтуу депутаттар жана урматтуу өкмөттүн өкүлү Башкирбек Мойдунович. Мен 20 күн мурда ушул залдан безин маселесин көтөрүп чыктым эле. Ал сөзүмдө фактылар менен айтып, дүң жана чекене баанын айырмасы 10 сом болуп атат деп айтып чыкканмын. Андан бери мына 20 күн өттү. Монополияга каршы агенттик эч кандай чара көргөн жок. Өкмөттө да бир 10 күн мурда вице-премьер-министр Аскаров Самирбектин мырзанын маселесин көтөрүп, бирок эмдиче жыйынтык чыга элек. Ал эми азыркы баагындай мына бүгүнкү баа Бишкек шаарынын четиндеги нефте базаларда АИ-92 маркасы 38 сом 80 тейин жана 33 сомдо сатылып атат. Ал эми заправкаларда 40 сом 90 тейин жана 40 сомдон сатылып атат. Ошондой эле дизель оптом баасы 39 сом, ал эми заправкаларда 45 сом, 44 сом 50 тейин сатылып атат. Мунун айырмасы 8 сомдон же болбосо 20%ден ашып кетип атат. Мына 2-3 күн мурда нефте трейдерлердин жетекчиси Канат Эшатов Азаттык радиосуна интервью бериптир. Эгерде дүң баа менен чекене баанын айырмасы 10% ашпаш керек деп. Муну карасак, мына 20%ден бүгүн ашып турат. Эгерде ошол нефте трейдерлердин жетекчисинин сөзү менен бүгүнкү бааны карасак, анда бензин 36 сомдон сатылыш керек экен. А бүгүн мына көрүп атасыздар, 40 сом 41 сомдо сатып атат. Ошондой эле Оштоо дагы АИ-92 марканын баасы 34 сом, ал эми сатылышы 40 сом. Айырмасы көрүп атасыздар 20% жакын. Мен эми Казакстандын баасын айтпай эле коеюн, Казакстан 25 сом. Өзүбүздүн эле ушу турган нефти база менен заправкалардын ортосундагы айырманы айтып атам. Урматтуу Ашыкбек Мойдунович, ушуга өкмөт качан чара көрөт? Ким жооп берет? Мына чайкоочуларга, кызыл кулак тыкылгандарга ким чара көрөт? Убакыт келди, мына жазгы дыйкандардын жазгы талаа жумуштары башталды. Алардын же биз продукциясын сатканга жардам бербесек, же бензин соляркаынын баасын түшүргөнгө жардам бербесек, буларга ким кам көрөт? Азыр дыйкандарыбыздын ар бир иши ушу күйүш майга байланыштуу. 1 сом түшсө дагы аларга пайда алып келет. Мына монополияга каршы агенттиги атына зат жарашпай калыптыр. Булар монополия